Ассалому алейкум, урматтуу достор! Мынакей, жанагы көк ат менен кара атты тартып бүткөндөн кийин бир чыгарылыш чыгарам деп айттым эле, кызыктуу чыгарылыш. Ошону бир баштап койсок. Мынакей, бул жерде, туугандар, төөлөр боюнча тартабыз. Төө, ушу төөнүн сүтүнөн, сүтү кандай пайда, ошолор боюнча сиздерге айтып беребиз, туугандар. Бул жакта как раз уже төө мындай саалып атат экен. Саап аткан аке менен сүйлөшүп сурайлы, маалыматты берели, төөнүн сүтү кандай пайда, ошол боюнча. Ассалому алейкум! Иш илгери төө саап атасызбы, аке? Жакшы. Бул төөнү качандан бери багасыз, качандан бери неме кыласыз, аке? 8 жылдан бери. 8 жылдан бери. 8 жылдан бери. Бул төөнүн сүтүнүн баягындай лечебный немеси болот дейт го, а? Кандай ооруларга даба? Рак. Рак. Сахар. Туберкулез. Туберкулез. Иммунитет. Иммунитетти көтөрөт. Ооба, ак кан. Ак кан. Боор. Боор оору. Ашказан. Ашказан. Өт. Өт. Давление. Давление, кыскасы, оорунун баардыгына экен да. Адамдын ички организминде баардыгы. Баягы гепатит С, Д дегендерчи? Любойуна. Любойуна. Кудай кааласа. Мисалы үчүн, азыр сиздин ушул сүтүңүздү, мындай төөнүн сүтүн келип иче турган келип ичкендер, сакайып кеткендер барбы, жокпу? Бар. Биринчи өзүм. Биринчи өзүңүз сакайгансыз. Ооба. Эмне болуп оорудуңуз эле, аке? Вирусный гепатит. Вирусный гепатит. Азыр нөлбү, эчтеке жокпу? Кудай кааласа. Канча айда сакайдыңыз эми? 41 күндө. 41 күндө. 41 күндө. Мынакей, азыр бул жаңы эле туулган окшойт бул, а? Бир жума. Бир жума болуп калды. Бир жума болуп калды. Сүт ичкенге алдын очередке туруш керек. Сүт ичкенге азыр сизде канча адам мындай даваланып атат? Азыр 15 адам бар. 15 адам. Бир күндө 15 адам келет? Ооба. Эртең мененби, кечпи, түштөбү? Эртең менен 8, обедте 1:30, кечкиси 7. Кечкиси 7. Ооба. Ошондо үч жолу саалат да. Ашказаны ооруп келген адам, мисалы үчүн, канча сүт ичип кетиш керек? 41 күн сүт ичет. 41 күн. Бир күндө канча литр ичиш керек? 600 грамм. 600 грамм. 200, обедте 200, кеч маалы 200. Күнүнө 600 грамм ичет бир адам. Күнүнө 600 грамм, а? Ооба. Ошондо 10 күндө 6 литр болсо, 40 күндө 24 литр. 24 литр болуп калат. Мынакей, достор, азыр бул жерде канча саан бар, аке? Азыр үчөө бар. Үчөө бар. Экөөсү тубат. Мына дагы саан экен, а? Мынакей, туугандар, бул төөлөр сатылабы, сатылбайбы? Тойго чыкса, сатабыз. Пулу чыкса, сатасыңар? Сатабыз. Ала тургандар болсо, келе берсин. Каалап тургандар болсо, келип алып кетсеңер болот дейт. Мына дагы саан экен, а? Бул дагы саан. Мыналар бооз. Канча күндө туйт бул? Эми кудайга күтүп атабыз. Күтүп атасыздар, а? Бир жума, 12 күн. Мындай, ака, рак менен сакайып кеттим дегендер сиздин колуңуздан чыктыбы, чыкпадыбы? Любой касалдан сагайып чыккандар баардыгы бар. Любой касалдан? Любой касалдан шифа Алладан, кудай кааласа, баардыгын айыктырып атабыз. Алла ооруну берип, шыпаасын ушу сүт менен да берип коет экен да. Ошондой. Сүт иче тургандар телефон чалып, очередке туруп, очередке келгенде өзүбүз чакырабыз. Очередке туруп, азыр аркада канча очередь бар эми? 2 айга чейин очередь бар. 2 айга чейин очередь барбы? Күндө канча литр сүттү? 5 литр сүт алам, ака. 5 литр. Бирөөсүнө. Мына бирөөсүнө. Ооба. Ошондо канча күн, бир күндө канча салат, ака? Үч жолу салат. Үч жолу салат. Эртең менен 8, обедте 1:30, кечкиси 7. Эртең менен 8, обедте 1:30. Обедте 1:30. Кечкиси 7, а? Ооба, иче турган адамдар баардыгы ошол саатка келип турат да. Каяк жактан келишет Кыргызстандан? Кыргызстандын баардык аймагынан. Баардык аймагынан. Бишкек, Талас, Чүй, Ноокент, Ноокат, Жалал Абад, Баткен. Баткенден бери келет, Кызыл Кыя. Кызыл Кыя бар, баардык жерден. Мисалы үчүн, канча ооруну сакайттыңыз? Көп. Көппү, а? Баардыгы тетрадта бар. Тетрадта бар. Ооба, баардыгы келип ичкендер, шыпа тапкандар баардыгы. Эми сизге мындай анализ менен келет да, мен мына жерим ооруп атат деп, а? Ошондой, анализ менен. Ошо баардыгына эле ошондо 600 граммдан бере бересиз? Ооба, касалына карап өзүбүз. Иммунитетти көтөрүш үчүн 21 күн ичет да. 21 күн. Ооба, калган 10 күн ичсе болобу? Жок, 21. 21 күндөн башталат. Эң бийигичи? 41 күн. 41 күн. 41 күндөн кийин сакайып кетип, дагы да иче берсе болобу? Ооба, болот. 3 айдан 3 ай салат да. 3 айдан 3 ай салат. Мынакей, достор, бул төөнү багыш дагы кыйын да, туурабы? Үйдүн төрт тикени бар, ошону берем. А, төрт экен менен. Янтак. Янтарь. Сүттүн баасы канча өзү мындай? Алып кетем десе? Литр 500. Литри 500. Бир тиши 100 сом, 200 грамм. Ондо алып кетип деле иче берсе болот да. Же свежий ичиш керекпи? Свежийси да эффект күчтүү да. Азыр ушуну бышырасызбы, бышырбайсызбы? Любой там. Баягы немеге, сеткадан өткөрүп туруп эле, а? Өткөрүп туруп. А, жакшы эке. Бул айгырлар да болобу төбөнү? Ооба, айгырлар. Ушул жерден эле коесуздар же жайлоо пайдалоо да алып барат? Чыгарып берем. А, чыгарып бересизби? Ооба, чыгарып берем. Айгыры бар. Айгыры бар. Ооба. Ошондо мисалы үчүн адам дарыланам десе да, мезгилди карабайбы же бир мезгилде жакшы? Карабайт. Бул бир хирургия да. Бээде эмес да. Беде эмес, а? Бээде эмес. Кышта деле туушу мүмкүн, жазда деле дең. Жок, тугушу бир мезгилде туугат. А, бир мезгилде тууйт. Сүт ичиши haligi сүт от пишкенде хом дейди бундан. Андай нерсе жок, а? Бул бир хил. Бир кылда кете берет экен да. Ушу төбө канча жылдан бери багасың мынаны? Мынаны. 7 жылдан бери. Бул 7 жыл болдубу? 8 жылда, биринчи жылдан бери баккан төбө бул ичкенде отурат. Наркынысыбы? Ооба, наркы, ооба. Ошодон баштаган экенсиз да, а? Сизге карап. Мына мына а? Биринчи төбө ошол. Ушуну 8 жыл. Ооба, 8. 8 жыл. Айыктырган төбө ушул. Сизди айыктырган экен да. Мына машы мынабу наркы 7 жыл болду. Мыналарга 3 жыл болду. 3 жыл болду. Мисалы үчүн, ушул мына төөнүн баасы канча деп коесуз? Койсо болот экен? Баасы 350 миңге чейин. 350 миңге чейин. Баягы тайлактарычы? Тайлактар 50 миңден 150 миңге чейин бар. 50 миңден 150 миңге чейин, а? Тайлактар, ака, бир төө 2 жыл багат да баласын. 2 жылдан кийин кое берип коет. 2 жылдан кийин сатылат да. Бир төө тугат, эмки жылга качат, андан кийин жылга төө төрөйт да. А, 2 жыл качпайбы, а? Ооба, 2 жыл качпайт. Мына бир жума болду. Бир жума болду. 2 жылда тууду ушуну. Ооба, 2 жылда тууду. Эми 2 жыл баарыга коесуз, тукуча сагасыз. Туугуча сайыз. Анысы жакшы экен анда, а? Ошонусу. 2 жыл сайт экенсиз да? 2 жыл сайбыз. Ошонусу жакшы да. Бир күндө суу ичип турушабы же булар бир айда 40 литр ичип коюп жүрө береби? Колго үйрөтүлгөн булар. Күндө ичет, а? Чөпүнү, сууну убактыда караса, сүт берadi. Hali чөлгө масланмаган. Конакилашкан төөлөр да булар. Буну минсе болбойт, а? Минсе ham болот. Каерine минет? Бул эгеримде. Мынакей, туугандар, бир айлык, жок, 4 күндүк, а? Бир жумалык. Бир жума төөлөр. Мынакей, эми бул эми нар да, нар, а? О, нор. Нар. Кызыл нор. Кызыл нар төө. Туугандар, кичине болсо дагы пайдалуу кеңеш болду окшойт. Номерин мен ушул видеонун алдына окуп берсем болот экен, а? Ооба, телефон номер беребиз, ака. Телефон номерди берип коет экенбиз, туугандар. Эгерде ооруп жаткан болсоңуз, ооруга шыпа издеп жаткан болсоңуз, ушул аке себепчи болуп, туугандар, сиздин ооруңузду айыктырганга жардам берет экен. Өзгөн шаары? Өзгөн шаары, Достук мааласы. Достук махаласы, а? Ооба. Биринчи повороттон солго. Биринчи повороттон солго. Светофордон солго. Светофордон солго. 2 километр дагы солго. 2 километр. Ал жагын сизге чалып таап алышат, а? Ошондо. Мына эмесе, туугандар, жарнама иретинде тартылган бул пайдалуу кеңеш дагы болду, туугандар. Эгерде бул видео жаккан болсо, класс басып, туугандар, бөлүшө кетсеңиздер болот. Сиздер менен Муз ТВ каналы, менин атым Замир болду. Көрүшкөнгө чейин аманчылыкта, тынччылыкта жолугушалы. Ооруп жаткан болсоңуздар, ооруңуздарга шыпа болуп кетсин. Баарыңыздардын эртеңки айт майрамыңыздар маарек болсун. Коймой канча съёмка тартып. Чап. Ча, бул чо дейби же эмне кылат? Чөк дейт, чө дейт. Чак, чо.